Саламатсыздарбы, урматтуу менин көрүүчүлөрүм! Өзүңүздөр билгендей, мен 3000ден ашык китеп окуп, ошонун ичинен сиздердин көз карашыңарды байытат деген бир сонун рекорд коюп, тынымсыз, уйкусуз сүйлөгөм. Ошол китептердин ичинен сиздерге дүйнө таанымыңызды байытып, көз карашыңызды кеңейте турган үч китепти сунуштайт элем да. Биринчи китеп: эгерде сиздер доходумду көбөйтөм десеңиздер, Бодо Шефердин «Путь к финансовой независимости» деген китеби. Экинчи китеп: эгерде действительно мындай жан дүйнөм, көз карашым, анан финансылык жактан да байыйм десеңиздер, анда «Думай и богатей» деген Наполеон Хиллдин китебин окушуңуздар керек. И үчүнчүдөн, Рэй Далио деген миллиардер бар, ошонун «Принципы» деген китебин окусаңыздар. Ал китеп эки бөлүктөн турат да: жашоонун принциптери жана жумуштун принциптери. Ошол жактан жашоону мындай нейтралдуу караганды үйрөнөсүздөр деп ойлойм да. Анда эмесе ушул үч китепти окуп, кандай сизге таасирин тийгизгенин комментарийге жазып коюңуздар. Эгерде сиздер 300дөн ашык уникалдуу кыргыз тилинде жазылган видео сабактарды көрөм десеңиздер, бизде жабык Телеграм канал бар. Бир айлык бир аз абонплатасын төлөп коюп, көрө берсеңиздер болот. Андан сырткары, 15 жылдын ичинде мен эксперименталдуу түрдө жекеме жеке элдер менен иштеп атып, илимий изилдөө, тажрыйбанын аркасынан 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс даярдагам. Ал 5 айлык онлайн курсту миңдеген адамдар окуп, жыйынтыкка жете алышты. Мына ошол 5 айлык онлайн курсту дагы менин кайтарым байланышым менен окусаңыздар, чоң ийгиликтерди жарата аласыздар. Бүт маалыматтарды ушул видеонун описаниясында шилтемелерди басып, менеджерлерден бүт маалыматтарды алсаңыздар болот. Жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар.